айымдардын майрамынын урматына Бишкек гуманитардык университетинин окуу жайында мисдес Назик сынагы өттү. Бул сынактын уюштуруучусу Назик би тобунун жетекчиси Назик Исраилова. Бүгүнкү конкурстун өтүшү ушул себептен болуп атат. Бүгүнкү майрамга карата өткөрдүк, анткени ушу Назик тобунда 700-дөн ашуун кыздар бийлешет. Анан ушул кыздарга дагы бир кыздарга, эне аталарга болобу, эжекелерге болобу ушу майрамдык маанай тартуулайлык деп куттуктап аялзатын, ушундай аялзатынын сулуулугун, улуулугун, ийкемдүүлүгүн, чырайлуулугун көргөзөлүк деп ушундай биринчи жолу Miss Dance Назик өткөрүлүп жатат. Бул эми биринчи жолу болуп атат. Менин оюмча жыл сайын өткөрүлчү, жыл сайын болобу, күн сайын болобу, ай сайын өткөрүлчү конкурс болуп калса деген максат менен, тилек менен даярдадым. Бул сынакка аталган би топто бийлеп келген 19 жашка чейинки мектеп жана жогорку окуу жайынан келген 16 бийчи кыздар ат салышты. Эми мына ошол сынактагы калыс ээлери: белгилүү ырчы Урмат Хусенов, Максат Бегалиев, Эрмек Нурбаев, жана Гүлжан Намазбекова болду. Сынак туурасында айта кетсек, сынактын максаты таланттуу жаш кыздарга жол көрсөтүү эле. Анында ар бир улуттун бийлерин мыкты деңгээлде көргөзүү боюнча таймаш жүрүп, акырында калыстардын жыйынтыгы менен номер 16 Мамытбекова Айгүл өзүнүн сахнада алып жүрүүсү боюнча биринчи орунга татыктуу болду. 16 кыздын арасынан суурулуп чыккан Айгүлдү мындан ары Назик би тобундагы сулуулардын арасынан гана көрсө болот. Ошентип бирде ырчыларды ырдатып, бирде кызыктуу оюндарды уюштуруп, 3-4 түрдүү кийимди которгон Назик би тобунун кыздары эр жигиттин кийимин кийип, лизгинка бийи менен эсте калды.